Менин атым Гүлбара. Мен Бишкекте төрөлгөм, Бишкекте өскөм, бирок өзүбүз ошо ысык көлдөн болгондуктан ысык көлгө бат-баттан барып жай мезгили дайыма ошол жакта өтөт эле. Чоң ата чоң апамды артканда негизинен ошо мен кыргыз эл үйлөрүндө төрөлүп өскөм. Алдыңыздан өтүп чуркап кетет. Жайкы убакта мезгилге жараша бул жакта суурлар көп, анандай кичинекей сары чычкандар көп. Ошо мен аябагандай бир көп чоң сезим алган кезим сүлөсүн мындай астыман секирген. Аябагандай чоң экен, куйругу кыска, сүрүү. Анан ушу жапайы жаратылышта жанынан көргөн ушундай кооз аябагандай эттүү, бирок эттүү деп айтпайлыбычы, элдер жаман ойлобосун эмекин. Ошондойчу. Эми мындай аябагандай чоң экен, чоң, анан кийин кооз, анан ушундай жапайы жаратылышта чуркап келатканы бир сүрдүү, анан кийин бир эпично көрүнөт экен да. Бул шаркыратма мындай каскад болуп, үч ылдый жагында кичинекей, анан кийин үч каскадка бөлүнөт. Мунун аты шаркыратма да. Анан кийин бул жерге жай учурунда суу агып аткан учурда жетиш кыйын. Керектүү жабдыктар керек да. Жабдыктар менен да суу болуп барасыз. А кышында бул тоңуп калат, муз болуп, ошондо альпинисттер менен келип музга чыгууну менен алектенебиз да. Бул жер аябагандай оңой, анан кийин кызыктуу. Тетиги капталды. Жүзгө чукул, үйүр-үйүр менен тоо эчкилер жүрөт. Биз азыр бул кырды ашып туруп, көрүнбөстөн жанынан чыгып, жанынан көргөнгө ирет кылабыз. Алар бат-баттан эле кетип калды, өдөгө кетип баратат, көрдүңүзбү тигини? Алар ылдый түшүп кеткен болуш керек, ошондуктан биз бул жер тосуп калып көрбөй атабыз. Ушул жерде эле турган э биздин маңдайыбызда. Көрбөй калдык, таппай калдык. Азыр өйдө чыксаң анан көрөбүз. Отто атат. Ошо сизге. Булар эмне чогуу жүрөт? Булар башка, булар башка. Булар үйүр-үйүр болуп жүрөт, анан ушинтип баратканда. Жок, тигилери бозураак, тигилери капкара, кара таш болуп, кара болуп да. Бул ошол жандыктардын эки башка түрү да, ошондуктан эки башка жүрөт болуш керек. Тигилер агыраак болуп, анан майдараак экен, алар өйдө кетишти тизилип алып. А бул жактагы чоң-чоң каралар аска жак менен кетип калышты да. Жок, булар мүйүзү чоң экен, тигилердин мүйүзүн жакынап көрүн, кичинекей экен. Ошо алар деген эч жанагы эле тоо текелер да. Булар эки түрү ушундай, мен кээде жакшы деле буларды айырмалай албайм да. Анан мындай карап эле коем, анан кээде сүрөткө тартып алам, бирок сүрөттөрүн көп чыгарбайм, ошол жайларды көп жазбайм да, анткени мергенчилер көрүп калып келиши мүмкүн. Мергенчилерден кызганасыз? Кызганам. Көбүнчө ушул дайыма ушул жактарга, тоолорго келгенде, чокуларга баратканда топтоо менен жүргөн ушул эчки текелерди көрөбүз, анан түлкүлөр чыгат, анан табият менен таттуу мамиледе болуу деп коет го, алар ошону сезет болуш керек. Сиз бир альпинизм же туризм менен алектенесиз, аларга зыяныңыз жок. Кээде ошо конуп калган жерлерде, чатыр тиккен жерлерге аралап келип жыттап, анан кетип калышат да. Анан кээ бир учурда бир жаныңызда болгон тамак аштан берип көрөсүз да, жеткенби жебеткенби деп, ушул алма же банан болсо. Мен чок эт жебей койдуңуз, жаныбарларды абдан жакшы көрөт экенсиз. Эми кыргызда бүт бар нерсе, кыргыздар этти көп жейт, жаныбарларга байланыштуу да. Улак чабат, андагы жаныбарды алып чабышат. Анан ушундай менталитетте чоңоюп туруп, ушулга карама каршы жашоо образ түзүп алуу кандай? Бул буну менен мисалы эмнени өзгөрткүңүз келет сиз? Мен деген азыр ден соолугума байланыштуу эт жешим керек, балык, тоок, ошолорду жейм, эт жеп башташым керек да. Анан негизи мен канча бир 10 күндөй болду эт жеш керек болуп атат. Буга чейин 3 жылдай эт жеген эмесмин, анткени мен ушул жаныбарларга жана
айлана чөйрөгө, ушул жаратылышка көп бир сүйүм артып, аларга башкача мамиле кылдым дагы анан тамагыман өтпөй ошону жей албай койдум да, анткени кантип ойлойсуз ошо жаныбарларды, мисалы жылкыны, уйду ошону аябай жакшы көрсөңүз, кантип эле аны кайра жеп аласыз да анан. Башында кээде кыйналганда, кыйын жактарга барганда ойлочумун да, өзүмө суроо берчүмүн. Мен бул жерде эмне кылып жүрөм? Бир комфорттук жайда эле, үйдө эле жыргап жатпаймынбы, же кыздардай болуп бир сулуулук салондорго барып, же бир башка нерсе менен алектенсем пайда болмок беле? Бул жерде мен азыр кыйналып жүргөчө. Эмне кылып жүрөм деп өзүмө суроо берчүмүн да. Кийинки учурларда физикалык жактан мен эч кандай кыйынчылык сезбей, канчалык оор болсо дагы чыдап кете берген бир нерсе пайда болуп, же көнүп калдымбы, же ушунчалык берилип кеттимби, андай суроо бербей калдым өзүмө. Анткени мен ошол буга чейинки жашоом менен азыркы жашоомду салыштырганда мурунку жашоом аябай кандай маанисиз, кызыксыз туюлат да. Эч кандай бир максаттары жок, жана бир боз өң менен капталып калгандай. Азыркы мен жашоомду ушунчалык кызыктуу, көптөгөн маалыматтар, көптөгөн бир кызыктуу окуяларга бай жана аябай кандай көп кызыл тазыл боектор менен боелгондой элестетем да. Биз палатка чокусунда 4800 бийиктикке чыктык. Бул чокунун белгиси